Бишкек шаардык кеңешин башкарган, анан айлыкты дагы жакшы алган Абиров Жанбек Болотбекович келип отурат. Канча партиядан сунуш келет? 3 партиядан. Анан мен айтып койдум, жок, тиешем жок, атам эмес деп койдум. Бүттү. Бул менин аккаунтума киргенде жазылып турат, что 3 балам бар. Береке нурун сепкен жер. Мал базарында таанымайт эч ким. Чын. Анда бул ыр жылдызга арналат экен, анан мен. Саламатсыздарбы, урматтуу Супер Кейжи порталынын көрөрмандары, Галстуктар долбоору кайрадан эфирде. Бүгүн бизде дагы бир кызыктуу конок келип отурат. Ал киши менен тааныштыра кетейин. Бир топ жыл иштеп такшалган, тажрыйбасы көп жаштардан Бишкек шаардык кеңешин башкарган, анан айлыкты дагы жакшы алган Абиров Жанбек Болотбекович келип отурат. Жанбек Болотбекович, саламатсызбы? Кош келипсиз. Анаңыз кандай? Жакшы, абдан жакшы. Жакшы, анаңыз жакшы болсо, анда алгач мен сизге көрсөтүүнүн шарттары менен түшүндүрө кетейин. Көрүп турганыңыздай, 3 журналистпиз. Бүгүн Жылдыз Жүзкенбаева оң жагымдагы. Бул сизге курч суроо берип, сизге ыңгайсыз суроолорду берип, сизди жарга такайм деп турат. Ал эми сол жагымда Бактыгүл Султаналиева сизге өзгөчө, бөтөнчө суроолорду берип, сиздин жан дүйнөңүздү ачып, сиз менен сырдашайын деп турат. Ал эми мен Бекболот Сарбаев сизди мактап, сизди жактап, сизге ыңгайлуу, сизге жооп бергенге жакшы боло турган суроолорду бергим келип турат. Анда эмесе укук сизде, кимдин суроосун биринчи укугуңуз келип атат? Айырмасы жок, салтка айланып калган жылдыздан баштайсыз деп айтат. Жакшы, Жылдыз, сөз сизден да. 29 жашыңызда шаардык кеңештин төрагасы болуп шайландыңыз. Сизди кайсы артыкчылыгыңыз үчүн ошол шаардык кеңештин төрагасы кылып тандалышты? Менин моюнча примерно 5-6 сентябрда мага сунуш түштү. Эрмек Сыргакыч Усубалиевден. Биздин лидер фракции болчу, Турдакул Усубалиевичтин небереси. Ал телефон чалып айтып калды: кандай карайсың сен талапкерлигиңди коюп көрсөк депчи. Мен айттым: ну, а мен даярмынбы деп. Он говорит: биринчи давай сүйлөшүп көрөлүк. Эгерде биздин фракциянын колдоосу болсо, анда көрөлүп. Анан бүт баарыбыз чогулдук 13 депутат. Анан алар ишеним көргөздү. Көп-көп талкуу болду чын. 2-3 жума жаш. Анан иштей алатпы, иштей албайтпы, 45 депутат менен тил табыша алатпы, анан аткаруучу бийлик менен, анан көйгөйлөрдү көтөрө алатпы, анан кандай болот деп көп талкууладык. Анан көбүнчөсү депутаттар менен 45 депутаттан примерно 35 депутат менен мамилем абдан жакшы. Эч ким менен 2 жылдан бери урушпай, жакшы мамиле түзүп, анан комитетти, комиссиялардан көп алар менен иштешип калдым. Анан бүт баары колдоп коюшту. 40 депутат, бирөөсү 5 депутат келген жок, 40 депутат толугу менен колдоп коюшту. Коомдук транспортка акыркы жолу качан түштүңүз эле? Июль айында Советский Баканбаевден Южный магистральга чейин. Ал жакта кандай көйгөйлөрдү көрдүңүз? Көйгөй абдан көп коомдук транспортта. Жеке маршруткаларда биринчиден кир ичинде, экинчиден көп да коомдо талкуу жараткан биздин маршруткалардын айдоочулары сигарет чегип калышат, анан телефон менен сүйлөшүп калышат. Негизи биздин шаарыбызда коомдук транспорт менин моюнча эң биринчи маселе көйгөйдө. Көбүрөөк автобус, троллейбустар болсо, дайым маршруткалардын кереги да жок болмок да. Көп маселе. Ошол көйгөйлөрдү кантип жойсо болот?
Эң биринчиден коомдук транспортту мен боюнча 2021-2022 жылдары кредит менен кредит алып 300-400 автобус, троллейбустарды алсак, автобустар газ менен ошондо биздин маршруткаларды четке чыгарсак болот. Көп адистер дагы айтат ошо боюнча кандай кайсы жолдор менен коомдук транспорттун маселесин чечсек болот. Биринчиден бизге өкмөт тарапта жардам бериш керек. Мен дагы учурдан пайдаланып Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрылып кетет элем, өкмөт башчыга кайрылып кетет элем. Бүт баарыбыз борборубузда жашайбыз. Кайдыгер мамиле кылбай, бизге көңүл буруп, өкмөт менен мэрия чогуу биргеликте шаарыбызды оңдосо жакшы болмок. Себеп өкмөт тарап, анан Жогорку Кеңештин депутаттары кээде менин моюнча туура эмес мамиле кылып коюшот. Шаарда жашабагансып. Бул коомдук транспорт менин моюнча 1,5-2 миллиардтын сом болсо же кредит алсак 10 жылга биз жыл сайын жергиликтүү бюджеттен 200 миллиондон төлөп 10 жылдын ичинде төлөп бүтүрмөкпүз да. Анан 300-400 автобус бул жаңы схемаларды кылып анан выделенная линия өзгөчө биздин коомдук автобустарга, троллейбустарга выделен линия кылып берсек анда алар пробканы жаратмак эмес, анан көбүрөөк жакшыраак схемаларды жазып, жакшы адистер менен ошондо ошо маселени чечсек болот. Эгерде ошондой мамиле кала берсе, мэрия анан Бишкек шаардык кеңеш өзүңөр чечкиле деп айта берсе, анда биз чече албайбыз ошо маселени. Бул чоң маселе. Бул мамлекеттик деңгээлде маселе. Жол киренин кымбатташына шаардык кеңештин төрагасы катары пикириңиз кандай? Биринчиден, Жылдыз, 2012 жылы жол киренин акысы көтөрүлгөн. Автобустар, троллейбустар 8 сом болуп калды, маршруткалар 10 сом болуп калды. 9-жу жыл өтүп баратат. Алардын бүт суу да кымбаттады, доллар да уже башка баа болуп калды, анан инфляция деген бар. Негизи ошону карап бериш керекпиз. Бирок бензин арзандап кетти да. 2012 жылы 26 тегерегинде болчу. Азыр 34-33 болуп атат. Бирок запчасть деген бар. Анан маршруткалар биздики эски. Биздики азыркы учурда ошого мен келем ошо маселеге. Автобустар 120 автобус чыгат, 100'ün тегерегинде троллейбустар чыгат күнүнө. 2000-1,5 000 маршрут такси, жеке таксилер, маршруткалар чыгат. Ошо жол кире акысын кылдаттык менен карап чыгыш керекпиз. Биринчи Минэконом карап берсин, анализ регулятивного воздействия деген бар. Эмне негизинде көтөрөбүз? Көтөрүш керекпи? Кандай баа коюш керек ошого? Жол киренин акысын канча кылыш керек? 10 сомдук алтырыш керекпи? 12 сом болотпу? Же 14-15 болотпу? Ошону толугу менен алар карап чыгыш керек. Анан мэрия тарап бизге биздин Бишкек шаардык кеңешинин кароосуна киргизгенден кийин ошондо биз коомчулук менен талкуулайлык. Анан кандай талаптарды коебуз айдоочу ассоциацияларга? Маршруткалар канчанчы жылкылар болуш керек? Анан газ болотпу же бензинли болотпу? Ошону бүт толугу менен масштаб менен караш керекпиз. А жөн эле жол киренин акысын көтөрүп койгон менен маселе чечилбейт. Чечилет 2000 айдоочунун анан ассоциациялардын маселеси чечилет. Бирок коом даярбы? Шаардыктар даярбы ошондой төлөгөнгө? Биздин пенсионерлер, анан апаларыбыз, аталарыбыз, анан мектептин окуучулары кыйын болуп калат. Ошон бүт баарын кылдаттык менен карап чыгыш керек. Жылдыздын суроосуна эле кошумча суроо. Сиз кредитке автобустарды алып көбөйтүшүбүз керек дедиңиз да. Анан бул өзүн өзү актайт да э ошондо. Актабайт. Бир да мамлекетте дүйнө жүзүндө коомдук транспорт эч качан прибыль алып келбейт. Жакында жергиликтүү кеңештердин шайлоосу болот, андан кийин эле жогорку кеңешке шайлоо болот. Сиздин пландарыңыз кандай ошондо? Шаардык кеңешке барам. Түшүндүрүп берем эмне себептен. 2016 жылы мен шаардык кеңешке өттүм.
кичи район жалдан и эски аэропорттон. Ошо жактан эле чыкпай эле иштеп жүрөбүз. Ар бир жашоочу менен, көбүнчөсү менен таанышмын. Алар менен жакшы мамиледем, алар менен жыл сайын пландайбыз, эмне кылабыз, кантип өркүндөтөбүз өзүбүздүн районубузду. Бирок шаарды да унутпаш керек. Жалпы шаарды унутпай, чогуу. Менин моюмча 45 депутат эгерде ар бирөө өзүнүн шайлоо участогун кылдаттык менен жакшы мамиле, анан эл менен чогуу талкуулап, пландап анан ошо долбоорлорду ишке ашырса, шаардык кеңештин депутаттарына өзгөчө мамиле болмок. Мен дагы эң ошого ошону айтып кетет элем. Бишкек шаардык кеңештин депутаттары бул саясатчылар эмес деп мен ойлойм да, бул чарбачыл иш. Биз аткаруучу бийликтин мэр деп айтса болот, чогуу 4 жылга келсек, анда биз чогуу программаны түзүш керекпиз. Социалдык, экономикалык өнүктүрүү программасын 4 жылда эмне кылабыз, канча мектеп салабыз, канча бала бакча салабыз, эмнеге басым кылабыз, цифровизацияны, санитариптештирүү кылабызбы, анан кандай шаардыктарга мүмкүнчүлүк бере алабыз, кандай жакшы ыңгайлуу жашоону түзө алабыз. Ошондой максаттарды коюш керекпиз. Шаардык кеңешке баргым келип атат, мен барам, Кудай буйурса, шайлоого аттанабыз. Азыр сүйлөшүү болуп атат. Себеп бул жагынан Жылдызбек, Болот, Бактыгүл, бул жактан кичине айтып кетет элем, 2010 жылы конституция өзгөрүлгөндөн кийин биз жаштар партияны тандаш керек экенбиз да. Эгерде мажоритарный система болсо же преференциальный система болсо, анда бул жаштарга жакшыраак болмок да. Бизге жаштарга бир эле жол бар экен, бийликке эле депутатка барганга бир партияга кириш керек экенбиз да. Анан бир партиядан партияга өтсөң саткын деп ойлоп калышат экен. Бирок мен бир дагы партияга мен өзүм жашоомду ошого бүт бир партияга мен ошо партияны сүйөм деп мен бир дагы партияны айта албайм. Вот ошо менен кичине биздики жолдорубуз кыскарылып калган. Партияны тандаш керек. Бийлик орасыңбы, депутат болосуңбу, партияны тандап барасыз. Белгисиз. Азыр таза, жакшы, анан жакшы команданы түзүлгөн партия азыр жок. Сизге сунуштар келип атабы партиялардан? Тай аласызбы? Туура эмес болуп калат го азыр аттаган ошону айтып ошо партияларды пока сүйлөшүү болуп атат. Канча партиядан сунуш келип атат? 3 партиядан. Ошонун арасынан бирөөнү тандайсыз? Билбейм, чын билбейм. Саясаттан кичине алыстай элем, эс алып жубайыңыз жана балдарыңыз жөнүндө айтып бересизби? 2008 жылы үйлөнгөм, 13 жыл болуп калды. 2 кызым бар, бирөөсү 11 жашта, экинчиси 9 жашта, и бир уулум бар, ал 6, март айында 7 жашка толот. Жубайыңыз каякта иштейт, же болбосо үйдө балдар менен отурабы? Көбүнчөсү үйдө, анан өз балдар менен эле да. Аларды тарбиялап жүрөм. Атаңыз дагы коомго белгилүү адам, атаңыз жөнүндө да айтып берсеңиз жакшы болот эле. Атам коомго белгилүү деп мен айта албайм, ал бизнесмен. Көп жылдан бери, 76 жылдан бери бизнесмен. Бизнес өйдө төмөн болот. Анан ар түрдүү бизнесмен алек болду. 95 жылдан бери го, или 98 жылдан бери го, билбейм так кайсы жылдан бери. Ал бизнесмен көмүр менен алектенет. Көмүр алып келет, сатат. Ушул журналисттерге пикир билдирип жатып, ал мен атам эмес, бир фамилиядабыз деп да айтканыңыз бар да. Эмне үчүн жашырып койдуңуз эле? Бул 2018 жылы август айында болду. Биринчи жолу мен журналист менен сүйлөштүм телефон аркылуу. Анан журналисттердики диктофон менен экенде бүттү эле. Анан чалды, анан мен азаттыктан болом дейт. Анан бул атаңызбы, анан мен өзүм үй бүлөмүн коопсуздугун ойлодум. Анан эмненин негизинде мен ошо ага жооп бериш керек экенмин.
Мен обычный депутат болчумун. Анан журналисттер менен сүйлөшкөнү билбейм, кандай сүйлөш керек, эмнени айтыш керек, эмнени айтпаш керек. Анан мен айтып койдум, жок, тиешем жок, атам эмес деп койдум. Бүттү. Вот. Ошо мен бир айдан кийин Бишкек шаардык кеңештин төрагасы болуп шайландым. Ошондо да көп талкуу коомду жаратты, журналисттер алдамчы деди, анан атасынан отказ деп айтты деп, анан атам менен көп күлдүк ошо боюнча. Айта бербейт билем, эмне болду деп. Анан бул тажрыйбасыз да, то есть сиз спикер болгондо мен айлыктан баш тартам дегенсиз да. Ошол азыр айлык ала атасызбы же ала элексизби? Мен айлыкты бөлүп атам. Жаңы жылдын астында биздин эмелерге биздин мекемелер бар шаардагы. Ошолорго жардам берип, телевизор алып беребиз. Анан кайрылышат, светке акча жок болуп калды. Вот биздин реабилитационный центр Үмүт Надежда бар. Алар биз аларга барсак, алар айтып калды, бизге светке биз төлөй албай атабыз деп. Сам менен төлөп берип атам. Ошондой, а так мен чогутуп эле анан жардам берип коюп атам. А так жеке өзүмө коротуп ошондой жок. Сиз жаш, сымбаттуу саясатчысыз да. Сизди бойдок деп ойлоп, тийишкен кыздар болобу, ошондой учурлар болобу? Ну, жазган жазат, көп эле жазат адамдар. Чын, көп эле жазат. Анан жооп бересизби аларга? Биринчи аккаунтун көрөм. А то что ар кандай бот тролльдор бар да, анан алардыкы подписчиктер жок, анан неживой аккаунттарчы. Анан жок, особо жооп бербейм. Эмне деп жазышат? Саламатсызбы деп жазып коет. Анан мен жооп бербейм. Андан тышкары да эмне деген сиздер жазат? Менин аккаунтума киргенде жазылып турат. 3 балам бар, анан кажети жок ко жазганга ар кандай. Бирок колдогон адамдар бар. Аларга сөзсүз мен жооп берем. Тийишкен адамдарга мен жооп бербейм. Чын. Бирок сындаган адамдар көп. Тийишкенге караганда сындагандар көп. Көп. Борбор калааны башка жака көчүрүш керек деген пикирлер айтылып баштады да 40 күндөрү. Смокко байланыштуу болуш керек. Ушул боюнча көз карашыңызды айтып кетсеңиз. Спутник шаар дегенде, башкадын. Бул эмнеден чыкты? Смог маселени 3 жылдын ичинде биз чеч алабыз. Жакшы көзөмөл керек. Жакшы бизге механизмдер керек. Анан смогду чечебиз десек, анда реформа ар бир адамга тиет, ар бир шаардыкка тиет. Ошону чыдай алабызбы? Ошо маселе болот. Көмүр жакпаш керек начар көмүрлөрдү. Анан көбүрөөк жан конуштарды газга өткөрүш керек. А газга өтпөй атпайбы? Кымбат болуп калып атат. Элге кыйын газ менен жагыш. Анан кичине кыш жылуу болуп калса, свет менен электр энергия менен эле чыгып кетип атабыз. Ошондой чоң проблемалар бар, бирок биздеги ошондой мүмкүнчүлүк жок, Бекболот. Ачык эле айтып коюш керек. Башка жака шаарды көчүрүп кетип, мен моюнча кыйын. Негизи аба ырайы менен жакшы шарт түзүлгөн көлдө. Ошондой борбор кылгангачы жакшы. Карас, үт жагынан абасы дагы башкача. Бирок ошондо каражат. Алматаны 98 жылы борборду Астанага көчүрүп кеткендей, биздики ошондой каражатыбыз жок. Тилекке каршы. Акыркы жолу качан калып айттыңыз эле? Акыркы жолу кече күнү го. Эмне деп калып айттыңыз? Чалып аткан, чалат анан жолугалы анан ар кандай шылтоону таап каласың. Чын. Себеп мен билем да кайсы бир маселе менен кайрылып атат. Ошо үчүн чын ар кандай шылтоо таап, бош эмесмин деп коесуң.
Ошондой көп болот. Алдын ала билесиң да, эмнени сурайын деп атат. Бишкек шаардык кеңештин депутаттарын жыйынга чогултуу аябай чоң түйшүк деп сындалып келет да. Анан ошону тартипке келтирүү үчүн аракет жасадыңыздарбы? Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы жөнөкөй эле депутат. Мен аларга жетекчи эмесмин. Мен алардын алып баруучумун. Бүттү. Алардын укуктары менин укуктарым бир. Тартипке чакырсаңыз болот да, коллегаларыңызды. Чакырабыз, сүйлөшөбүз. Дейт. Бул эмне себептен болуп калды? Бул бийликтин стабилсиздик болуп калды го. Туруксуздук. Эмне себептен? Биз 4 жылдын ичинде 3 мэрди мэр менен иштеп калдык. Бул абдан начар көрүнүш. Анан 3 төрага мен 3-мүн. Биринчи Музралиев Канат Басарович 11 ай иштеди, анан Алмаз Муканович Кененбаев 9 ай иштеп кетти, мен. Ошо менен 3 төрага алмашылды. Анан биздин көпчүлүк коалиция, көпчүлүк коалициясы 4 жолу 3 жолу өзгөрүлдү, 4-үнчүнү мына декабрь айында түздүк. Анан бири-бирибиз менен мамиле начарлап калган да. Бири-бирибизди укпай калганбыз. Кээде бири-бирибизди сыйлабай калганбыз. Бул жаман нерсе да. Бир адам келип өзүнүн күчүн, өзүнүн энергиясын бүт толук менен иш алып барып, жакшы натыйжага чыкса бул жакшы да. А биздики көп менин оюмча атандашуу, анан көрө албастык деген дагы бар. Анан бүт баарыбыз мен деген кесиптештер бар. Анан абдан жаман көрүнүш. Анан тартипке мен келтире албайм чын. Мен жөнөкөй эле депутатмын да. Мен алып баруучумун. Аларга выговор бере албайм, анан сөгүш болотпу, тиги башка мындай дисциплинага мен чакыра албайм. Аларды суранай алам. Бүттү. Сурансаңыз эмне деп жооп бериш? Ооруп калдым. Убакытым жок. Ошондой. Анан мен текшере албайм да. Эмне болуп аткан? Абдан начар көрүнүш. Чын. 3 жолу биз ноябрда, декабрда 3 жолу чогуу алган жокпуз. Массалык маалыматтар, каражат ошо боюнча көп талкулады, сындады. Анан кеч чогулабыз. Бирин аппарат кызматкерлери 8:00 келет сессия убагында. Сессия күнү 8:00. Мен бирин 8:30, 8:45 келип калам. Ошо менен биз күтөбүз. Күтөбүз, анан сурайм канча депутат келип калды. Анан 23 болсо, кворум болсо, анда башта берсе болот. Ошондой. Ошондо жаш жетекчи болгондун артыкчылыктарын, анан кемчиликтерин санап бере аласызбы? Артыкчылык, кемчиликтери тажрыйба аз. Анан улуу байкелерибиз кээде укпайт. Улуу эжекелерибиз кээде укпайт. Анан алар өзүн өтө акылдуу деп сезе берет. Ош жагы начар. Бирок шаардык кеңеште депутат болсоң, улууларды сыйла. Бирок жумушун негизинде иш жүзүндө ошо улуу кичүү деген болбош керек. А көбүнчөсү биз стереотип менен жашап калганбыз да. Анан улууларды сыйлайбыз. Байке, эжеке деп кишини ошол жагынан сыйлайбыз да. Артыкчылык энергия го. Энергия көп, убакыт бар. Туура убакыт менен пайдалансаң көп нерсеге жетесиң менин оюмча. Көрсөтүүнүн аягында биздин шарт боюнча бизге келген конок эч кимге айтпаган бир сырын ушул студияга калтырып кетет. Ошондо сиздин эч кимге айтпаган сырыңыз. Ырдайбыз, ырдабайм чын. Не, достор менен отурганда караокеде сөзсүз ырдап келебиз. Кайсы ырларды ырдайсыз? Көбүнчөсү Мирбек Атабеков менен анан Элестин эле ырларым го. Балалык кезде 97-жылдан бери
Жайында 3 ай Ыскатада өткөрчүмүн. Кече барып келдим. Аны воскресенье күнү барып келдим ошо жака. 97'den баштап 2004'кө чейин барып жүрдүм. Анан малга абдан жакынмын. Дыйканчылыкка, чарбачылык ишке көп жылдан бери мен мал сатам. Малды азыркы учурда айлык албасам көп малдан эле акча табам да. Малдан анан жерлерим бар. Айдайбыз. Буудай айдайбыз. Анан беде, арпа, жүгөрү. Малдарды. Көбүрөөк топостор сатып калам. Анан хобби деп айтса болот, бирок жакшы мага каражат алып келет ошо. Жакшы табам ошо жактан. Ошо жактан баштап ошо мал менен алек болуп калгам. Ошого көп басым кылам да. Мага жагат мал менен. Анан жылкы багам топостор менен. Анан бир айда бир жолу бүрөк деген биздин мал базарга барам. Ошо жака алып чыгып малды сатам. Инкогнито алып барасыз ошондо. Да, мен ошончо прям эл мени тааныбайт го. Это бул чоң орусча айтканда заблуждение. Мен ошондой крутоймун, мен көп адам тааныйт деген бул чындык эмес да. Бирок таанып калгандар болот да ошо. Болот, но мал базарында тааныбайт эч ким. Чын. Кийинип аласың, кийинип алабыз, жылуу эле, жайында барабыз. Жайында мал базары толком иштебейт да. Күзүндө, жазында, кышында. Жаңы жылдын астында барып келдик. Соодалашасызбы? Сөзсүз да. Сөзсүз. Анда бул ыр жылдызга арналат экен. Анан мен төрөганын орун басары мен байкем Руслан Ширгази Жакишев деген бар. Ал өтө жакшы көрөт ошо ырны. Бакаятадан өзү. Токоюм бойлоп баратсам, суктантып көздү караткан, алыстан келген адамдар кеткиси да келбейт таластан. Береке нурун сепкен жер, каныкей жашын токкон жер, хамбакай кошой баш болуп кабылан Манас ай өткөн жер. Рахмат. Так что шаарда көп нерсени кылса болот. Чогуу кылыш керек. Анан азыркы учурда жаңы президентти шайладык. Ишеним чоң, чын. Үмүт дагы бар. Эгерде чогуу бүт барыбыз иштеп Кыргызстаныбыздын 6,5 миллион эле калк. Ондосо болот. Чогуу. Көрө албастыкты жоготуш керек да. Эмгектениш керек. Ушундай. Рахмат чакырганыңыздарга. Эмесе ушундай жагымдуу маанайда бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктап алалы. Сизге келип бергениңиз үчүн, убакыт бөлгөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Алдыдагы иштериңизге ар дайым ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен кезектеги галстуктар долбоорунун чыгарылышы соңуна келип жетти. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.